Тынчтык баягы, аман эсен. 15-6 намаз, жума намаз окулат өтө. Осы мешіттен сизге зарплата бірдеңе бөлүнө ма? Мешіттен кім береді? Ешкім зарплата бермейді. Мешітте ол қайсы имамға барсаң да айтқанмын ғой. Тек Алла разы болсын дейсіз ғой. Разы болсын, сауап болғаннан кейін. Көке, қажылыққа біздің ауылдан кім барды? Ауылдан ешкім жоқ қой. Ешкім барған жоқ қажылыққа, иә. Әкемнің сізге бір хаты бар екен, ұзақ жақтан бір хат келді сізге ше. Басқа жақтан келген дейсің ба? Басқа жақтан келді, ауылдың ақсақалдары. Ассалаумағалейкум, қалайсыз, денсаулық жақсы ма, жарабасыз ба? Молдеке, міне, сізге мен баламның атынан хат бар екен. Бір хатты оқысаңыз, көке, бір. Аны көріңізші, оқып. Даланың шақыруымен умра қажылығына келген компаниясы қасиетті Меккеге жолдама. Ал, көке. Шүкір, шүкір. Мінекей, Молдеке, құтты бола берсін, құтты болсын. Аллах тағала сізді, көке, шақырған екен расымен де. Сіз мешітке адал қызмет еттіңіз, барынша жамағатпен неттіңіз, иншалла. Алланың қалауымен Алла жүрекке салды. Сонау жер Алматыдан сүйреп келді бізді. Аллаху.